Каржы министрлигинен билдиргендей, эсепке түшкөн акчалар тышкы карызды жабууга гана жумшалат. Эсепке каалаган жаран көңүлүнөн чыгарган акчасын которсо болот. Жарандардын аты-жөнү сыр бойдон сакталат. Жылдап чогулган карызды төлөө боюнча эсепти ачуу жарандардын демилгеси менен ишке ашты. Уақыт өткөн сайын карызды төлөө мөөнөтү да жакындап жатат. Учурда өлкөнүн тышкы карызы 4.10 миллиард долларды түздү. Каржы министрлигинин маалыматына караганда мамлекеттик тышкы карыз 4.10 миллиард доллар же 378 миллиард сомду түзөт. Ушул жылдын январь-август айларында тышкы карызды төлөөгө республикалык бюджеттен 112.9 миллион доллар же 8 миллиард 852 миллион сом жумшалды. Өткөн жылы бул сумма 201.1 миллион доллар же 14 миллиард сомду түзгөн. 2020 жылы болсо өлкө 337 миллион доллар тышкы каржылык жардам алды. Анын 269 миллион доллары насыя болуп саналат. Жаңырган жылдан баштап Кыргызстан мамлекеттик тышкы карызды төлөй башташы керек. 2021 жылы Каржы министрлиги бир жылда 19 миллиард 998,5 миллион сом төгүмдөргө багыттаганы турат. Кыргызстандын эң көп бересеси бул Кытай мамлекетине болгон карыз. Кытайга өлкө 1 миллиард 774 миллион доллар карыз. Андан кийин Азия өнүктүрүү банкы, эл аралык валюта фонду жана Жапонияга бересеси бар. Кытайдан карыз алган акча ал инфраструктурага, жол менен электр энергетика системасын өнүктүрүүгө кеткен. Ал өтө керектүү карыз. Ал эми МВФ-тен жана дүйнөлүк финансы уюмунан, Всемирный банктан башка финансылык кризисти же дефицитти жабыш үчүн алган тышкы карыз бул өтө жаман карыз. Анан ошо бюджеттин кирешелерин түшө турган акчалар толук түшүр жана теневой экономика деген ошо. Муну байланыштырбай атпайсыңар такыр. Теневой экономика деген жанагы ошо энергетика системасы, ишканалардан, соода сатыктан, таможнядан түшпөй калган кирешелер. Ошонун баарын толуктап туруп кайра Кытайга берди. А сен көрүнгөн жөнтөгүн аңдабай. Экономисттердин эсеби боюнча, эгер тышкы карыздын көлөмүн калктын санына бөлсөк, анда ар бир жаран 628 доллардан төлөшү керек. Ал эми экономика илимдеринин доктору Куанычбек Эдинов тышкы карыздан, коррупциядан түшкөн каражат менен кутулуу туура болот деген пикирде. Жеп кеткенден 3 президент бар. 3-өнөн 1 миллиарддан алганы 3 миллиарды төлөнүп калат да. А 1 миллиардын болсо жана калган революциянын процесси жүрүп атпайбы? Экономикалык азыр бул амнистияны законун жакшылап кабыл алып, мындай ишенимдүү кылып, муну төлөп берсеңер, биз силерди эч кандай соттобойбуз жана эмеге иш козгобойбуз деген законду кабыл алып коюш керек да, ушуну төлөтүп коюш керек. Бул эң жакшы, анан кийин аябай эффективдүү жол да. Экинчи мындай шарт болушу мүмкүн эмес. Ал тиги аялына жаздырып койгон, бөлөсүнө жаздырып койгон, тайкесине жаздырып, ал чыпуканын ар биринде алып келбей сураган деле чыгат да, кайдан чыккан. Бул өзү ор койгон. Кыргызстан эмне кичинекей алакандай элбиз. Коронавируска байланыштуу Кыргызстан кайрадан эл аралык каржы институттарынан насыя алууга мажбур болду. Быйыл өлкө сырттан 338.4 миллион доллар алды. Анын 269 миллиону насыя. COVID-19 пандемиясы менен байланышкан кризистен улам быйыл тышкы карыз ички дүң продукцияга карата 56.2% түздү дейт каржы министрлигинен. Нургүл Жумабекова, Бекжан Токтосунов, Алатоо 24.